Мен сиздин оюңузча мына айтып атасыз, 36 миллион доллар жүк боюнча камсыздандыруу системасы менен алынды эгер депчи. Ал эми жабыркаган, каза болгон адамдардын жакындары эч нерсе ала элек экен. Ушул эми божомол менен жүк кимдики деп ойлойсуз? Биз бул суроодо көп ирет дача сууда болгон чоң жолугушууда, ак үй алдында болгон митингде, ак үй ичинде болгон депутаттык отурумда жана башка маалымат каражаттарынан көп ирет бул суроодо койдук. Бирок тилекке каршы биз берген суроо, эл берген суроо, күтүп жаткан жооп бүгүнкү күнгө чейин алына элек. Жүк боюнча белгисиз бүгүнкү күнгө чейин кимдики экенин расмий бийлик айта элек.